Кыргызстанда кыркы суткада коронавирус жана пневмониядан 12 адам көз жумду. Бу тууралуу бүгүн 2 августта республикалык ыкчам штаб билдирди. Бишкек шаарында 4 бейтап, Чүй облусунда 2 бейтап, Жалал Абад облусунда 3 бейтап, Ош, Ысык Көл, Нарын облустарында 1 бейтап. Кыргызстанда вирустан каза болгондордун жалпы саны 1409 адамга жетти. Сутканын ичинде коронавирус жана пневмония оорусу 420 адамдан аныкталды. Бул тууралуу бүгүн 2 августта республикалык ыкчам штаб билдирди. Жан катталган бейтаптар: Бишкек шаарында 112, Ош шаарында 19, Чүй облусунда 13, Ош облусунда 55, Ысык Көл облусунда 98, Жалал Абад облусунда 79, Баткен облусунда 21, Талас облусунда 8, Нарын облусунда 15. Муну менен Кыргызстанда жалпы 36719 бейтап катталды. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 19 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Бишкек Ош шаарларында 1, Ош облусунда 6, Жалал Абад облусунда 1, Ысык Көл облусунда 8, Баткен облусунда 2. Ал эми бир суткада 5 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыгарылды. Мындан сырткары үй карантинден 41 медициналык кызматкер айыгып чыгарылды. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагноз менен медициналык кызматкерлер арасында 2809 учур катталды. Алардын ичинен 1812 медкызматкер айыгып чыкты. Өткөн сутка ичинде COVID-19 илдетинен сакайып чыккандар пневмонияны эсепке алганда Бишкек 305, Чүй облусу 65, Ош облусу 35, Талас облусу 42, Нарын облусу 43, Ысык Көл облусу 132, Жалал Абад облусу 155, Баткен облусу 41, Ош шаары 30. Бардык болуп бир сутка ичинде 848 киши айыгып чыкты. Жалпы 27274 киши. Thank you.